Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Сиздер менен «Жакшы иштер бар» официалдуу жумуштарга орноштуруу долбоору, ошондой эле биздин жаңы, жакшы, күчтүү партнерубуз, Россиядагы номер биринчи жумуштарга орноштуруу партнерубуз, бул сиздер көрүп тургандай «Про Работа» официалдуу жумуштарга орноштуруу компаниясы. Биз, кудай буюрса, ушул компания менен партнерлук негизде келишим түздүк. Бул азыркы приемный комнатасы. Булар Россиянын 600дөн ашык компаниясы менен көп жылдардан бери договор негизинде адамдарды официалдуу түрдө жумушка орноштурат. Бул жакта жумуштардын түрлөрү бар. Сиздер көрүп тургандай, «Жакшы иштер бар» долбоору ушулар менен келишим түзүп туруп, кудай буюрса, ушундай кылып туруп, биз Бишкек шаарында официалдуу түрдө мекендештер үчүн чоң офис ачабыз. Ал үчүн азыркы убакта биз бул жактан кыргыздын жарандарын, ошондой эле өзбек туугандардан дагы чакырып, жумуштарга киргизебиз. Жумуштун түрлөрү көп: ресторанный бизнесте, гостиницада, заводдордо, фабрикада жумуштар көп. Бул сиздер көрүп турган айнектен кабиналар, булар менеджерлердин комнаталары. Бул жакта жумуштун түрлөрүн айтып берет, графиктерин айтып берет, айлыктарын айтып берет. Сиздерде тандоо мүмкүнчүлүгү бар. Бул жактан болсо чай, кофе ичип турсаңыздар болот. Аябай күчтүү компания, Россиянын номер биринчи компаниясы жумушка орноштурган боюнча. Чоң заводдор менен, фабрикалар менен мамилелери бар дагы, келишимдери бар дагы, ошол жака жумушка орноштурат. Урматтуу мекендештер, кимде ким жумуш издеп жүргөн болсо, Россияга жаңы келген болсо же келем деген болсо, биздин «Жакшы иштер бар» долбоору жана «Проработа» компаниясы менен биргеликте алып барган биздин WhatsApp группага катталып, жазылып, жумуштун түрлөрүнүн өзүңүзгө ылайыктуусун тандап, анан жумушка кирсеңиздер болот. Сиздер көрүп тургандай, бул эгер сумкаңыздар болсо, ошол бияка жүктөрдү коюп коесуздар дагы, жумуштун түрлөрүнүн графиктерин, айлыктарын, шарттарын баарын угуп туруп, могу кабиналардын ичинен, анан сиздер тандап туруп, ошол жумуштарга барсаңыздар болот. Жумуштар Москва шаарында бар, ошондой эле жумуштар Москва областында бар жана дагы башка чоң чоң областтарда, региондордо бар жумуштар. Бул ошол собеседование өтө турган кабина, залдар. Ошол 18 жаштан 55-60 жашка чейинки жумушчуларды жумушка алабыз. Регистрация, документ боюнча жардам беребиз. Мекендештер, ушул маалыматтардын баарын таратып коюңуздар, менин WhatsApp'ыма кайрылыңыздар. Сиздер менен «Жакшы иштер бар» долбоору официалдуу жумуштарга, вахтовый жумуштарга, ошондой эле күндүк жумуштарга дагы орнотобуз. Кимде ким кызыккан болсо, биздин WhatsApp группага катталып, жазылып, анан сурооңуздарды берсеңиздер болот. Биз мындан тышкары дагы YouTube каналда барбыз. YouTube каналда «Жакшы иштер бар, Ислам Калдаев» деген долбоор. Ушул жака дагы катталып, жазылып, лайктан басып, сурооңуздарды берсеңиздер болот. Жумуштун түрү бар, өзүңүздөр көрүп тургандай. Ошо ар бир жумушка акылдашып, дешип, өзүңүздүн возрастыңызга жараша, жөндөмүңүзгө жараша жумуштарды таап алсаңыздар болот. Урматтуу айымдар жана мырзалар, сиздер менен «Жакшы иштер бар» долбоору болду. Анын жетекчиси мен, Ислам Калдаев. Сак саламатта болуңуздар.